Ассалому алейкум, мекендештер! Автору Исмаилов Ж. Группадан келген ырдан окуп берейин. Эстен кеткис суук. Илгерки суук башталып, экиден калдык ашталып, бойдоктор үшүп калбасын, койгула байкап аш багып. Кашайып суук күчөдү, жакында билбейм бүтөбү, жупташып жылып тургула, антпесең көмүр түтөбү. Ушундай бизде жаңылык, жатабыз жуур кан жабынып, таш көмүр болсо азайды, күн түнү жатып жагылып. Жылууга кирсең магдырап, анардай бетиң албырап, сарайга кирсең түй ата, малдарың тиктейт жалдырап. Катуураак бассаң катырап, мышыкча аңдып бастырат, добушуң чыкса катуураак, сарайда койлор бакырат. Кычырап суук болуптур, кычашып суу да тоңуптур, койлорум качыр эшектей акурдун баарын жонуптур. Ким көрсө арстан алайды, кечирим сура, жарайбы? Таарынтып аны койду элек, эми аның бизди карайбы? Кыш болбойт эле, жакшы эле, ал сөзү мага жакшы эле, балдарым жуур кан жабынбай тебинип коюп жатчу эле. Ырымды болду бүтөйүн, жылуулук эңсеп күтөйүн, жөнөкөй эле пендемин, баарына чыдап түтөйүн.